Берлік 145 жылдық тарихы бар Бишкекте Қырғызстанды байырлаған бардық этностардың өкілдері жашап келеді. Алар Борбордың башқы байлығын, дәл ұшыл жашаушылардың жақындары, туғандары, дегілі қонықтар келсе, қайсыл жерлерде көрсетуге болады. Бишкектің көрсете тұрған жақсы жақтары бір ғана мынау тарих музейі, парктар, скверлер бар. Анан эми башка чоң-чоң нерселерди көрсөтүп турган жерлерибиз жок азырынча. Площадь основной, да? Площадь Бишкек парктарда айлантып коюп атканбыз. Музейлер бар, парктар бар, мисалы, исторический жерлер бар. Коноккучу супара ошолон чай ичүү жерлер бар, бар алтар шейлер көлү. Шар аралап эс алган коноктор башаламан курулуштарды белгилүү инсандардын эстеликтерин гана көрө алышат. Эгемендик жылдары өлкөдө театр, музей, китепкана, филармония салынган жок. Советтер союзунда тургузулган имараттар гана борборду кооздоп турат. Алар Ак Үй, филармония, Алатау аянты, кыргыз орус драма театрлары, опера жана балет театры, Фрунзе жана тарых музейлери. Тарых музейи борбордун ортосунда жайгашкандыктан Бишкекке келген киши көп кирчү. Оңдоп түзөдөн чыккан коррупциянын кесепетинен бул маданий жай жабык турат. Бирок тилекке каршы бул турист жайы да аз бир топ маселелер бар болот атат, анткени анын территориясы уже кыскарып кеткен да, мындай шаар тургундары отурукташып калыпчы. Биз изилдеп көрдүк, бул жерде эми мурда ошол Советтер Союзу куралган кезде башында ага чейин деле ушул жерде чеберлердин эмеси болгон экен да, чеби. Андан сырткары мына өзүңүздөр билгендей бул Бишкек шаары, анан Бишкек баатырдын мына 1-2-3 күн болуп калды, калп айтпасам эстелиги ачылды мына. Андан сырткары бизде сонун шаарда парктар бар, жаңы парктар ачылып атат. Туризм департаментинин директорунун орун басары Кыял Кенжематова учурда шаар туризмин өнүктүрүү аракети көрүлүп жатканын белгилейт. Азыр байыркы жол шаарынын калдыгы темир усталар сепилин көп кечиктирбей, бишкектиктер саякатчылар каттаган тарыхый маданий бурчка айландыруу зарылдыгы турат. Жакын арада иштеп калат го дейм, анткени өзүңүздөр билдиңиздер мына ремонт иштери жүрүп, анан бир аз ал жерде дагы бир аз ошо ошонун айынан уже туруп калды да, ачыла элек. Бирок бул дагы ачылып, бул дагы абдан чоң туристтерди кызыктыруучу жай. Коноктор көрө турган дагы бир туристтик объект бар. Ал шаардын түштүгүндөгү Манас маданий этнографиялык комплекси. Тилекке каршы келгендерди суктандырчу жер азыр эч кимдин купулуна толбой турат. Манастын миң жылдыгына карата салынган комплексти 26 жыл аралыгында калаа бийлиги карабай көңүл сыртында калтырган. Себеби жер мэрия тарабынан бөлүнгөнү менен кийин Бишкек эркин экономикалык аймагына өтүп кеткен. Эми шаар бийлиги шаардык сейил бактар муниципалдык ишканасынын балансына кайтарып алуу ниетинде. Тагдыры кандай чечилет азырынча белгисиз. Анын жанында дарбазасы жабык турган ысык көл мейманканасы жайгашкан. Бүгүнкү күндө начар абалга кептелген Бишкектин түштүгүндөгү ысык көл мейманканасы мындан 37 жыл мурда курулган. Анын эшиги 2010 жылга чейин коноктор үчүн ачык болду. Андан кийин өзүн өзү каржылай албай жабылып калганы айтылып келет. 2010 жылга чейин ал мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун балансында болсо, бүгүнкү күндө президенттин жана өкмөттүн иш башкармалыгынын карамагында турат. Президенттин жана өкмөттүн иш башкармалыгы ысык көл мейманканасын жергиликтүү маанидеги тарыхый жана маданий эстеликтердин реестринен чыгарууну демилгеледи. Себеби мыйзамда көрсөтүлгөндөй реестрден алынбаса ал жерге курулуш жүргүзүүгө болбой турганын айтат адистер. Азыр араб инвесторлору мейманканага инвестиция салууга даяр турат. Бул арада Бишкек башкы архитектурасы тарыхый жана маданий имараттардын интерактивдик картасын чийип жатканы белгилүү болду. Ага Бишкектеги 222 объект түшүрүлгөн. Архитектуранын эстелиги жана искусствонун эстелиги болуп экиге бөлүнүп, эки светте чагылдырылган кызыл жана көк. Бул болсо ошо эстелик кандай мааниде экенин билгизип турат. Бул карта абдан керектүү Бишкек шаарына. Ошондой эле интерактивдик картадан тарыхый жана маданий объекттердин эстеликтердин кайсы жылы курулганын, авторлары ким экенин билүүгө болот. Айпери Самат кызы, Нурболсун Тургуналиев, Нью-ТВ.